Всем доброе утро, меня зовут Маккан Сардор, и я старшая группы ПУФТАЗ 11.1.19. И у нас на данный момент пара русского языка, можно камеру поближе? И учительница отправила нам задание с описанием, что надо делать. И еще хочу сказать, что мы открыли параллельно WhatsApp группу. Так, на каждый предмет отдельно. Например, у нас есть общая группа и группа компьютерной графики, например, ППД и все такое. Спасибо за внимание. Саламатсыздарбы! Мен Маматбек кызы Бегимаев, ПУФТАЗ 11.19дун окуучусумун. Азыркы учурда биз онлайн сабак өтүп жатабыз. Бул жерде мен азыр компьютерный графикадан лекцияларды, суроолорду, жоопторду окуп жатамын. Студенттер эмне деп жазганын, мугалим эмне деп жазганын, баарын окуп жатамын. Бул жерде азыр лекциялар бар. Бул окуучулар жазган суроолор. Саламатсыздарбы, группа! Мен ПУФТАЗ 11.19 группасынын зам старшасы Талапбек кызы Роза. Бизде азыркы учурда WhatsApp аркылуу дагы онлайн түрүндө окуп атабыз. Азыр бул жерде биз Норузгүл эжекенин сабагында практикалык сабактабыз. Бул жерде Норузгүл эжеке бизге жибергендей эле, мынакей, бешинчи практикалык сабакты жибердим, карагыла деп эме кылып атат. Анан бул жерде бизге мына өзүнүн эмесин тартып жиберген. Биз ушул аркылуу онлайн түрүндө окуп атабыз. Мына, Google аркылуу кирип атат. Норузгүл эжекенин сабагынан ППД. 34.70, бул авиапортал. Логинге 0 жазып, паролго ушул жердин цифрасын жазабыз: 66700. Бул Айбектин. Мына, ушинтип эжекенин сабагынан окуп атабыз. Андан кийин дагы, мынакей, база данных, Бекмуратова эжекенин сабагынан онлайн түрүндө түшүндүрмө берип окуп атабыз. Математика, Сажида эжекенин сабагынан да дал ушундай эле онлайн түрүндө окуп атабыз. Манастан Роза эжекенин сабагынан, мына, русский язык, Гүлчехра эжекенин сабагынан. Бул жерде да эжеке бизге баардык эмелердин сүрөттөлүшүн тартып жиберген. Бул жерден биз баарын өзүбүз карап окуп, эжекеге кайра жообун, түшүндүрмөсүн бергенге аракет кылабыз. Мына, эжекеге рахмат деп жазып коеюн. Рахмат, эжеке.